Туугандар, Айыл банк, Айыл банктан баштайбыз. Бул жерде доллар 85 сом 85 тыйын, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1,010, сатуу 1,070, казак теңгеси 0,12 тыйын. Сатып алсаңыз 1070 сом, берсеңиз 1010 сом, туугандар. Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 20-март 2025 жыл, Бишкек шаары, банктарды көргөзүп берип атабыз. Обменка көрөм деген бир туугандар болсо, өйдө жакта подсказка болот, обменкалар киргизгенбиз, көрсөңүздөр болот. Кандай болуп жатат? Анда чогуу көрмөкчүбүз. Абдрахманов, Москва көчөнүн кесилишиндеги банктарды көргөзүп берип атабыз 20-мартка карата. Финанс Кредит банк, бул жерде доллар 85 сом 80 тыйын, мынакей евро 92 сом 80 тыйын, евро дагы түшүптүр аябай эле. Рубль 1,010, сатуу 1,045, казак теңгеси 0,119. Финанс Кредит банк. Эко Исламик банк. Эко Исламик банкта бир АКШ доллары 85 сом 80 тыйын, сатуу 86 сом 30 тыйын, 1 евро 92 сом 80 тыйын алуу, сатуу 93 сом 80 тыйын, 1 рубль 1,005 алуу, сатуу 1,040. Мына, туугандар, аябай өйдө сатып атат рубль боюнча банкта. Эко Исламик банк. Финка банк, доллар 85 сом 80 тыйын, евро 93 сом 10 тыйын, рубль 1,010. Достор, Байтушун банкта доллар 85 сом 80 тыйын, евро 93 сом 10 тыйын, рубль 1,010, сатуу 1,045. Туугандар, ушу менен видеону аяктайбыз. Бакай банк ремонт болуп атыптыр, туугандар, иштебей жатат экен. Көргөзүп берип коеюн деп келдим эле. Бакай банк мынакей жабык экен, кыскасы. Тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Аба ырайы жакшы Бишкек шаарында. Сиздерде кандай? Жаза кетиңиздер, кайсыл жактан көрүп жатасыздар? Ар дайым көргөзүп берип турабыз.